Суук түшкөндөн бери Тетик базарда кышкы дөңгөлөк сатып алгандардын саны 2 эсе көбөйдү. Жайкысын камырабай, кар жааганда гана базарга түшкөн айрым айдоочулар кыштын келиши менен дөңгөлөктөрдүн баасы да 500 сомго чейин кымбаттаганын айтып чыгышты. Анткен менен сатуучулар дөңгөлөк баасы туруктуу сакталып турганын билдиришет. Adamlar hiç kim kışka tayargarlık görmegen. Balonlar bari letinde жүрөт да hazır. Önce zimlik bizge kışka tayargarlık görmegen adamlar. Көп келип атат. Balonlar ötkü yılga qaraganda bir değile. Onçalik kıymet emas, normalniy sene. Endi elde pul joktugidan bilbem kımbat deyip atat. Унаа тетиктер базар эмес, шаардагы унаа оңдоочу жайларда да кезек күткөн адамдар. Унаа усталардын айтымында айдоочулар арасында кар жаагандан бери узун кезек пайда болду. Алардын көпчүлүгү кенебей жүрө бергендер. Кар жаап, жолдор музга айланганда алар дароо дөңгөлөгүн алмаштырганы келишти. Balonların senası kımbatırak былтыркыдан чем. 1-200 сом. Кече түндөс кооптонуп саар эрте туруп алмаштыралы деп келсек, вулканизацияларда очуруттар көп экен. 3 саат убакыт талап кылат. Эртерээк алмаштырып алсак болот эле, убакыт чектелүү экен, ошондой болуп. Бардык вулканизацияларга барсаң очурут. Ошого эртерээк кыймылдамай кылып атабыз. Кышкы суук башталгандан бери Ош шаарында байкалаарлык унаа кырсыгы көбөйгөн жок. Мындай маалыматты аймактагы патрулдук милиция билдирет. Алардын айтымында тиешелүү кызматтар тарабынан эскертүүлөр, кулактандыруулар берилген. Мындан улам калктын кышка даярдыгы жакшы дешет алар. Ош шаарыбыздын аймагында мына кар жаагандан бери 2 сутканын ичинде 2 жол кырсыгы катталды. Бирөөсү мына Шолкомбинатта Карл Маркс мектебинин астында катталды. Алар şu жолдун тайгактыгынан болгон жок. Азыр бул мурунку кар жааган убакта биз айтканбыз да. Şu элдерге жеткиргенбиz. Эртерээк ушул жазгы дөңгөлөктөрдү кышкы дөңгөлөк алмаштыргыла депчи. Азыр ушу 80% алмаштырды да. Кар жааган кезде тезинен шаардын тиешелүү мекеме ишканалары тарабынан көчөлөргө кум, туз себилип турду. Бул да болсо автоунаасы көп шаарда жол кырсыктардын алдын алды дешет адистер. Экинчи жагынан көпчүлүгү унааларды үйлөрүнө токтотуп койгондуктан шаарда автотыгындар да азайды. Суук түшкөн соңку 2 күндөн бери шаардык травматология бөлүмүнө кайрылгандар да аз. Аларда болсо муз төбөмдеп жыгылган өспүрүмдөр. 1-2 күндөн бери бизге мына жолдо тайгаланып жыгылган жабыр тартып келгендер 1-2-3 кайрылып атат. Эмне дейбиз, ата-энелерге дайындап айтыш керек. Балдары көчөдө, мектепте этият болуп жүрүшкө аракет кылыш керек. Жыгылып, бир кырсык боло турган болсо, биринчи очередь дарыгерге кайрылыш керек. Өз убагында дарыгерге кайрылгыла. Айрым адистер кардын калың жаашы менен дөңгөлөктөрдүн баасы дагы көтөрүлүшү мүмкүн экендигин айтышат. Ошондуктан айдоочулар өз өмүрүнүн коопсуздугу үчүн унааларын кышка даярдап алганы талап кылынат. Анткени бир адамдын кенебестигинен улам бир канча жаран жабыр тартып калышы ыктымал. Арген Нуров, Шахрух Иминжанов, Ош Пирим жаңылыктары.